Альянс Алтын Талас областынын спорт тармагына болгон колдоосун улантууда. Бул жолу компания Шумкар Уя айыл аймагындагы машыктыруучулардын суранычын аткарып, өспүрүмдөрдүн машыгуусуна керектүү болгон спорттук инвентарларды алып берди. Машыктыруучулар компаниянын бул колдоосуна ыраазычылыктарын билдирип, мындай жардам айылдагы спортту өнүктүрүүгө чоң өбөлгө болоорун айтышты. Чучелолорду алдырттык өз килограммдары менен. Булар менен балдар өзүнчө жекече иш алып барып, прием, отработка кылышат. Андан тышкаркы физо, жумасына эки жолу физо өтүлөт. Ошол физо убагында гантелдер менен иштейт балдар, булчуңдарын чыңдашат, буттарын күчтөшөт, булар менен буттарын күчтөшөт. Аркан менен канаткада коет. Эң основной күрөштө канаткада. Бул канаткага биздин балдар жумасына үч жолу канаткага чыгышып, колдорун күчтөнүп машыктырышат. Ошол нерселердин баарын кайрылганбыз. Ушул жерде машыккан, Шумкар Уяда канча зал болсо, ошол жерде машыккан балдардын ата энелеринин атынан, балдардын атынан, машыктыруучулардын атынан Альянс Алтын компаниясына терең ыраазычылык билдиребиз. Ушундай биз менен тыгыз иштеп, ушул жаштарды өстүрүшүнө жакшы салымдарын кошушуп, ар дайым биз айткан кайрылууларды жок дебей аткарып келаткандарына рахмат. Биз ушул нерселердин баарын кайрылып жазганбыз да, бизге ушулар керек, ушул жаштарды өстүрүш үчүн. Ушул нерселердин, биз кайрылган нерсе, инвентарлардын баарын алып келип беришти. Бул жардамдын жалпы суммасы 350 000 сомго жакын болду. Компаниянын колдоосу менен келген спорттук жабдыктар аймактагы муктаждык жаралган спорт залдарга бөлүштүрүлөт. Биз, Альянс Алтын компаниясы, ар дайым айыл өкмөттүн, жалпы эле мамлекеттин муктаждыгын чечкенге салымдарын кошуп келип атпайбы. Анысы кандай эле, биздин айыл өкмөттүн дагы машыктыруучулардын ушу муктаждыктары экен. Ошонун кайрылуунун негизинде 350 000 сомго жакын акча каражаты бөлүнүп, спортсмендерди шыктандырып атабыз. Жакшы результат, спорттун көп түрлөрүнө жардамдар берилип атат. Азыр ушул кичинекей эле айыл өкмөтүбүздөн кечээ эле гран при белбоо күрөшү боюнча чемпион болду бир балабыз. Спортчуларды колдош керек, албетте. Мамлекетти тааныта турган эле билим менен эле спорт да. Белгилей кетсек, жер үй кенин иштеткен Альянс Алтын компаниясы бир гана Шумкар Уя айыл аймагына эле эмес, бүтүндөй Талас областына колдоо көрсөтүп, спорт жана башка баардык тармактагы шарттарды жакшыртууга жардам берип келүүдө.